Мен командада иштейм. Мен бул балдарды кыйын абалда калтыргым келбейт. Кандай түшүнбөйсүң? Алар менден көз каранды. Сен мени келесоо деп ойлойсуңбу? Биз проекттин дал ортосуна келгенде мен жөн эле баарын таштап салышым керекпи? Сен мунун болбогон нерсе экенин түшүнөсүңбү деги? Ар бир жолу түшүндүргөнгө аракет кылам. Биз бул аркылуу канча жолу өтүшүбүз керек? Мен билбейм, сен айтчы мага. Мен өкүнөм деп айттым канча жолу, Джефф. Мен айттым го, сен мага айтканга жол бересиңби? Суранам, мен айтып бүтөйүнчү, менин сөзүмдү бөлбө. Мен өкүнөм деп айттым го. Мен азыр сага бирдеме деп. Кайсы бир ата өз баласынын туулган күнүн өткөрүп жиберет? Мен айттым го өкүнөм деп. Мен коллегаларымды таштай албайм, алар менден көз каранды. Сен кантип түшүнбөйсүң? Сен билбейсиң, сен эмне болуп жатканын билбейсиң. Тун бала, сен ал туулган күндө жок болдуң. Суроого жооп бер. Мен муну биз үчүн кылып жатам, сен кандай түшүнбөйсүң? Жок, мен бул жерде түбөлүккө калгым келбейт. Мына сага жооп. Under the starboard sail I glide, floating on seas that paint the sky. Into the eternal maritime, laden with drones of seraphim. Under the leaves of clementine, bathed by the moon at eventide, whispering breeze has reached my soul, tarrying not to take my woes, tarrying not to take my woes. Эң жогорку сүйүү. That's Heather. Бул Хезер. That's my past. Менин өткөн жашоомдон. Вау. When was the last time you Сен saw аны акыркы жолу качан көрдүң? 10 years ago. 10 жыл мурун. Amazing. Бул таң каларлык, Джефф. Took a job in Miami. Майамиге жумушка орноштум. Then I Анан moved to Washington, мен D.C., Вашингтонго and that's where көчүп TJ кеттим. and I Ал opened жерде up TJ экөөбүз B&L. BL компаниясын ачтык. And he talked me Ал into moving the компанияны company бул here. жерге жайгаштырууга мени көндүрдү. And Анан I met a мен бул gorgeous жерден кыймылсыз мүлк real estate сатуу agent боюнча who sold me a мыкты condo. агентке жолуктум. Мага чоң квартираны саткан. Tried to convince me Мени that дубалдын peach walls түсү were шабдалдыдай classy. болсо, бул стилдүү деп ишендиргенге аракет кылган. Бул чындап эле стилдүү. Does anyone? Анын тагдыры жөнүндө кимдир бирөө бирдеме билеби? Мен эч нерсе билбейм. Here's to your future. Бул сен үчүн жана келечегиң үчүн. Yeah, Ооба, to the future. келечек үчүн. I let him read. Мен ага окуганга уруксат бердим. Excuse Сонун. me. Кечир. How's school? Мектептеги иштер кандай? Good. Жакшы. Biology lab. Эртең биология боюнча лабораториялык иш. Мына, рахмат. Сага чоң рахмат. Мен сага ыраазымын. Түнүң бейпил болсун. Бейпил түн. Мен сени узатып коеюн. Атаке. Hi, pal. Салам, дос. Чынында биз графикалык дизайн менен көп машыгабыз. Биз меню жана логотип жана ошондорду даярдайбыз. Бул биздин маркетинг тарапка болгон биринчи секиргибиз. Кызыктуу, ийгилик. Yeah, we're excited. Жарайт, рахмат. Мына силердин заказыңар. Макул, эртең көрүшөбүз. Мынакей ал. Салам, Дейв. Сени көргөнүмө кубанычтамын. Мен дагы. Итан кандай? Ал жакшы, жайга даярданып жатат. Сен оюнга келесиңби? Ооба. Макс баранга даярданып жатат, ал толкунданып жатат. Макул, жакшы. И баса, жумуштар кандай? Иштеп жатабыз, эмне болорун көрөбүз. Финансы дүйнөсү кандай? Даттанбайбыз. Жакшы, көргөнүмө кубанычтамын. Саламатсыңбы? Ойлонбо. Кайсынысы жакшы? Ойлонбо. Сол жактасы. Мен жактабы, сен жактанбы? Мен жактан. Жок, аталышы жакшы көрүнүп турат. Сага айтып жатам. Чынбы? Бимерктен кандай кабар бар? Акыркы 4 мүнөттө эч нерсе жок. Эмне, сен чалбадыңбы жаңы эле? А, ооба, айткандай, мен чалдым го. Кечээ кеч кандай болду анан? Good. Жакшы. Told her everything. Баарын ага айттым. What everything? Эмне баарын? Heather? Хезер жөнүндө. Heather. Хезер жөнүндө баарын. So how'd it go? Анан кандай болду? Very good. Абдан жакшы. Told her that Heather Ага was my Хезер soulmate. менин жакын адамым болгонун айттым. You told Katie Сен that Heather was your Кейтиге soulmate? Хезер сенин жакын адамың болгонун айттыңбы? Мурун болгон. Мурун Хезер менин жакын адамым болгон. Ah, but that Katie А, is now. Хезер мурун, Кейти болсо азыр. Түшүнүктүү. I think so. Мен ошентип You ойлойм. think so that you told her so, Сен or чын you эле think so ушинтип that she's ойлоп your жатасыңбы? Yeah, did you get this email from Ооба. Сен Masterpiece? Masterpieceтен бул кабарды алдыңбы? Ооба. Билесиңби, If I was smart, эгер мен акылдуу болсом, I would marry her. ага үйлөнмөкмүн. Why? Эмнеге? Katie's awesome, Досум, man. Кейти укмуш, ал сулуу, акылдуу, шайыр. Анан Итанга эне керек? He really does. Абдан I see керек. it more Мен now. түшүнөм, башка убакка караганда азыр көбүрөөк керек деп. And so you think Katie's the Анан one, сен Кети ошол адам деп ойлойсуң. А Кетинин эмнеси жаман? huh? Nothing. Эч нерсе. Мен сураганым, сен аны сүйөсүңбү? Э, койчу. Өзү сүйүү деген эмне? Сен Тинаны сүйөсүңбү? Албетте сүйөм. Чынбы? Анда эмне үйлөнбөйсүң? Man, there's 50 Ай, reasons жигит, before you should marry үйлөнгөнгө somebody. чейин дагы 50 себеп бар. 50, 50. Жакшы, биринчи себеп. Биринчи кезектеги себеп. Ал абдан даамдуу сэндвич даярдаганды билиш керек. Макул, Кети биринчинин үстүнөн иштеши керек экен. Экинчичи? Өз атасына дайыма капа болуп жүрсө, анда сени менен да ошондой болот. Акыр аягында мунун баары сага төгүлөт. Дагы ошондой. That's right. That's right. Reason three. Үчүнчү себеп сыйлоо. That should have been Ал first. биринчи болуш керек. Мурунку эки себепти алып ташта. Биринчи себеп сыйлоо. Туура айтасың, макул. Okay. There's two parts to Бул that. себептин эки бөлүгү бар, анткени бул эки жактан тең болушу керек, эки жактан тең. Мен кеттим, дос, барып баламды алайын. Бинрикстен кабар болсо, мага чал. Бинрик, жарайт, мен сага чалам. Макул, жигит. 50 себеп. 50. Жакшы, абдан жакшы. Биз үчүн финалга чыга турган жалгыз мүмкүнчүлүк, эгер биз жеңсек, ал эми жолбосо жеңилишсе. Бирок эгер Мэтс жеңсе, анда силер эгиздер менен чыгасыңар да, туурабы? Right. Ошондой. Жок, эгер Мэтс жеңе турган болсо, биз финалга чыкпайбыз. Oh, А, түшүнүктүү. Either way, we're gonna have a Кандай great болсо summer, да, right? бизди мыкты жай күтүп жатат, туурабы? What should we do? Биз эмне кылабыз? I don't know. What do you want? Эмне кылгың келип жатат? Эс алууга барасыңбы? What about Thunderworld? Аттракцион менен кандай? Аттракцион, биз бара алабыз. Мындай кылса да болот. Maybe Балким Maybe Katie could. Кети биз менен бара алмак. Can she miss work? Ал жумушунан калтыра алабы? Yeah. Ооба. Yeah, I mean, real Ооба, estate's сен pretty билесиңби? flexible. Ким кыймылсыз мүлк менен иштесе, алардын That is графиги cool. жакшы. Сонун. Бул сонун. How would you like that if, Сен кандай ойлойсуң, эгер the three of us биз үчөөбүз убакытты бирге көбүрөөк more time өткөрсөк? together? Sure. Албетте. But she's Бирок already kind ал ансыз деле биз менен чогуу жүрөт го. That's true. Ооба. Yeah. We do Ошондой. Ал биз менен чогуу жашап жатат, чогуу жүрөбүз. What do you think? Сен ал жөнүндө эмне ойлойсуң? Ал мага жагат. Me too. Мага дагы. Come on, let's get out. Мейли, кеттик бул жерден. What do you think is Кандай ойлойсуң, бизди кечинде эмне күтүп жатат? Мен билбейм. Эми, джентльмендер, дегустацияга даярдангыла. Бул тамак эч кимдин көңүлүн калтырбайт. What is that? Бул эмне? Бул тофу. А, тофу. Ой, мен желени унутуп койдум. Let it go, let it go, let the teardrops roll, let it flow to the waterfall. Go when you're low to the land of hope. It's a la la holiday. It's a la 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 lovely day. It's a la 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 lovely day. Hair on the inside, your soul's gonna fly away. It's a la la lovely day. It's a la la lovely day. Heaven on the inside, your soul's gonna fly away. А, түшүнүктүү. Сен ушун үчүн утуп жаткан турбайсыңбы? Бул туура эмес, бул чынчылдык эмес. Wait, I gotta take this home. Күтүп тургула, мен жооп беришим керек. I'll play with you. Мени менен ойногуң келеби? Макул. Alright. Wait, Barrett told Токто. Marshall what? Барретт Маршалга эмне деди? Oh. But I'm having a tough Бирок time мен with үчүн division. бөлүү кыйын. Yeah. Чынбы? Well, division's Бөлүү tough. татаал тема. But I can help Бирок you. мен сага жардам берем, эгер сен That's кааласаң. Сонун болмок, чынбы? No, this is good. Жок, бул жакшы. This is good. Бул All right, жакшы. you tell Marshall, Маршалга tell айтып Barrett кой, that ал you have Барретке айтсын, ал өзүнүн by заказын бейшембиде алат. Yeah, but see, Marshall's just a Түшүнөсүңбү, contact. Маршал болгону биздин тааныш. Just Ал жөн гана old friend of TJдин эски досу. Barrett Walker. Барретт Волкер. That's the guy. Бизге ушул жигит керек. But he liked your Бирок ага сенин жумушуң Yes, жактыбы? Marshall. Ооба, Маршал ушундай деди. I mean, we'll see. Убагы келгенде көрөбүз. Man, we really Бул need this бизге one. ушунчалык керек. You guys are Силерди Very bright зор келечек күтүп жатат. Have a bright future. Бизди зор келечек күтүп жатат. What do you think about Сен our биздин future? келечек жөнүндө эмне деп ойлойсуң? Yeah, but come on. Койчу, TJ. Сен эмне муну менен байланышып алдың, а? Hey, Jeff. Салам, Жеф, салам, кандайсың? Меники кадимкидей, баары болот, эң жакшы. Жок, мен айткым келет, эгер ага эскиздер жаккан болсо, анда макеттерди жагат. Yeah, you know what? That is a Кыскасы, бул жакшы ой. All right, well, listen, I'm here Болсо now. мен I'll азыр see бул you in a bit. жердемин, жакында сен менен көрүшөм. Макул, аксакал. Hey, man. Салам, кандайсың? Салам, жигит, отур. Okay, so what is Жакшы, it демек, today? сенде бүгүн эмне? Disciplines of a Такыба godly адамдын man. тартиби. Good stuff. Жакшы Right нерсе. on. Ким шектенмек эле? Сен мен берген китепти окуп You know, I бүттүңбү? never finished it. Мен I эч kinda got бүтүрө into it a албадым. little Мен bit, окуп but, баштадым. it's a lot of the same stuff Бирок that ал I've жерде already биз talked about. сүйлөшкөн нерселердин көбү жазылыптыр. Демек, сен азыр жасап жаткан ишиң менен мени качан тааныштырасың? You know, I don't like to talk Мен бул about it, жөнүндө you know, сүйлөшкөндү жактырбайм. Башка тема жөнүндө сүйлөшөлү. It's actually, Биз бул жер үчүн бир нерселерди жасап жатабыз. Барретт Волкер бул жердин ээси, толугу менен дизайнын алмаштыргысы келет. Ошондуктан бул каарман үчүн идеяны ойлоп тапты. Бул куудул каарманга окшошкон нерсе болот. Бул абдан кызыктуу. О, абдан жакшы. Ооба. Чынын айтсам, мына ошол үчүн мен бул жакка дайыма келем. Бул жердин аурасы же бирдемеси жакшыдай сезилет. Эмне болгонун көрүп жатарбыз. Бул биздин компаниянын абдан белгилүү кыла турган иш. Ошол үчүн эң сонун. Кейти кандай? Анда баары жакшы. Мен Кейти экөөбүздө баары жакшы болот деген сезим бар. Чынбы? Менин биринчи никем талкалангандан кийин ал абдан жаман болуп талкаланган. Ошол үчүн Кейти мен тандагандын өзү деп ойлойм. Вау. Here you go. Мына сиздин буйртмаңыз. Рахмат. Бул жайда биздин балдарды чогуу топтошубуз керек. Сөзсүз түрдө. Айтмакчы, биздин жыйында жайкы лагерь болот. Балким, Итан келиши керек. Бул күндүзгү лагерь. Биз аны балдар фестивалы деп айтабыз. Ал жакта кызыктуу болот. Мен болом, менин аялым болот, албетте, Макс дагы. Мен ойлойм, Итанга толугу менен жагат. Бул жөнүндө мага кабар берип кой. Макул, сени көргөнүмө дайыма кубанычтамын. Мен дагы, Джефф. Күнүң жакшы өтсүн. Hey, what's happening? Ооба, кандай? Азыр эле сага чалайын деп жаттым элем. Эмне болду? I mean, I think it's a great Бул эң сонун ой деп ойлойм. There he is. Ооба, мына ал. Hi, Dave. Салам, Дейв. Салам. Кандай жашап жатасыңар? Эң жакшы. Сизди көргөнүмө кубанычтамын. Келгениңиз үчүн рахмат. Адам 1-2 мүнөттө келип калат. Жакшы, дагы бир жолу. Силер, балдар, жеңдиңер, бирок али финалга чыга элексиңер. Жок, бизге сезон бүттү. Силер жолборсторду утпадыңарбы? Жок, алар жеңилди. Мэтс оюнда жеңди. Түшүнүктүү. Биз аларды кийинки жылы утабыз. Досум, мен сени менен бирдемени сүйлөшөйүн дедим эле. Сага суроо бергим келет. Мен Кейтини мага турмушка чыгуусун суранайын деп ойлоп жатам. Сен кандай ойлойсуң? Биз Кети экөөбүз үйлөнгөнүбүзгө сен кандай карайсың? Ал сенин апаң болуп алмак. Итан, мен сенин апаң болушун каалайм. Ошол эле учурда менин аялым болот. Сен билесиң да, Кети сени абдан жакшы көрөт. Мен чындап эле анын мага турмушка чыгышын сураганды каалайм. Билесиңби, мен сенин мени менен экениңе ишенгим келет. Can I ask you something? Мен сенден бир нерсе сурасам болобу? Албетте. Do you want Сен өзүң Кетиге үйлөнгүң келеби? Ооба. Do you want to spend the rest of your Өз life? жашооңдун калган бөлүгүн аны менен өткөргүң келеби? Ооба деп ишенем. And Dad? Анда, ата. Go for it. Алга. We just Бирок need to биз үйдөн сыртта тамак жешибиз керек. Мен сени сүйөрүмдү билишиңди каалайм. Калган өмүрүмдү сени менен өткөргүм келет. Кети Сандерс, сен мага турмушка чыгасыңбы? Ушул элеби? Эми билесиңби, ушуга окшош, ушуга окшош. Эми ушундай эмес, билесиң да. Мен сага айтып коеюн. Бул мен качандыр бир уккан оригиналдуу вариант эмес, бирок сен кандай ойлойсуң? Мен ак алтындан болгон шакек болуш керек деп ойлойм. Бул тамаша эмес, бул мен үчүн олуттуу иш. Мени уксаң, мен эмнени билем? Уксаң, сен менин бир тууганымсың, туурабы? Сен билесиң, мен сени жакшы көрөм. Мени ук, жигит. Хезер сенин жүрөгүңдү талкалады. Эми Кети балким аны кайра жыйнай тургандын өзүдүр. Мен туура жасап жатам, ушуну айткың келеби? Эми мен билбейм, эмне туура, эмне жок. Мен Кети сени сүйө турганын билем. Ал сен үчүн мыкты аял болот жана Итан үчүн жакшы эне болот. Кутман таң, кутман таң. Салам. Сиз балдар фестивалына жазылыш үчүн келдиңизби? Ооба. Сиз Джеффсизби? Ооба. Мен Леслимин, Дэйвдин аялымын. Менин атымды кайдан билесиз деп сурайын дедим эле. Таанышканыма кубанычтамын. Мен дагы. Бул менин уулум Итан. Салам, Итан. Саламатсызбы? Салам, дос. Сени көргөнүмө кубанычтамын. Иштер кандай? Бизде баары сонун. Мен силердин бул жерде болгонуңарга кубанычтамын. Чакыруу үчүн рахмат. Жакшы, бизде лагерде бир акыркы эрежени аткарышыбыз керек. Филиппиялыктарга жазылган каттын экинчи бөлүмүндөгү "Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло". О, бул эң сонун. Туура, ар кимиң өзгөнү ойло. Биз башкалар жөнүндө жөн гана кам көрбөстөн, биз жөнүндө кантип кам көрүшүн каалагандай эле эмес. Бирок биз чындыгында бири-бирибиз үчүн кандай кам көрүшүбүз керек? Эң мыкты. Мен бул жерде өзүм эмне кылып жүрөм? Силер менин оозумдан эле жулуп кетип жатасыңар. Себеби эгер биз башкалар үчүн өзүбүзгө караганда көбүрөөк кам көрсөк, кандай эмне болот? Балдар, силер убакытты мыкты өткөргүңөр келеби? Ооба. Эң жакшы, келгиле, мен ойлонуп алайын. Эмнени мен унутуп калдым? О, туура, биздин кызматчылар. Чоң Жош оюндар үчүн жооп берет. Келгиле, ага кол чабалы. Жакшы. Сөз видео оюндар жөнүндө эмес. Бул жумада эч кандай видео оюн болбойт. Угуп жатасыңарбы мени? Макулбу? Трисан айым бизде керемет колдорду. Ооба, бизде дагы Хезер айым бар. Хезер айымда абдан маанилүү жумуш, ал тамак таратканга жооптуу. Силер аны менен достошуңар керек, макулбу? Келгиле, ага кол чабалы. Анан, албетте, Шери айым. Ал хорго жооп берет. Эмне? Сен кимди көрдүң? Кайсы жерде? Баррет Волкер Велю Мартта соода кылбайт. Кылбайт. Баары бул жерде. Мага ишене берсең болот. Силер Тина экөөңөр келесиңерби? Эмнеге? Ал эмнеге бош эмес? Сен баары бир келесиң да. Жакшы, анда жакында көрүшөбүз. Жакшы, макул. И сен кандай ойлойсуң? Ооба, досум, эми сен эмнени айтканыңды түшүндүм, ооба. Жок, сеники бүгүн жетиштүү болду. Эми биз баарын өзүбүз кылабыз, бар, кет. Силер экөөңөр мен турганда сүйлөшкүңөр келбей турат. Ооба, сен эмнени айтып жатканыңды такыр түшүнгөн жокмун. Банан менен бурчакты кантип жейт? Hey, Салам. what you reading? Эмне окуп жатасың? It's something Лагердеги көрсөтмөгө даярданып жатам. Neat. How's that Түшүнүктүү. going? Кандай анан, болуп жатабы? Good. Ооба. We learn about God. Биз ал жакта Кудай жөнүндө сүйлөшөбүз жана Ыйык Китебин окуйбуз. Алар көп сыйынышат, бирок бул мага жагат. That's good. Бул жакшы, ооба. We play games. Анан дагы биз оюндарды ойнойбуз. Суудагы оюндар мага абдан жагат, баары суу болуп, бул керемет. Ооба. So what show are Сен you doing? кандай көрсөтмөгө даярданып жатасың? Ал акыркы күнү болот. Ал силер үчүн болот. Бул ата энелер үчүн. Мен сизди ата менен келет деп үмүттөнөм. We wouldn't miss it. Биз аны калтырбайбыз. Волкер мырза, биз мынтип ойлойбуз: биз бул каармандын эр жүрөк болушун каалайбыз, бирок ошол эле учурда абдан ырайымдуу, баары жете ала тургандай. Ооба, бул сонун. Мен анын баарын ачык болушун каалайм, эң сонун. Ооба, биз ойлойбуз, мындай каарман сиздин продукцияңызды мыкты көрсөтө алат. Анан биз аны билгенибиздин себеби, аны биз күн сайын ичебиз. Чын элеби? Сиздин сүйгөнүңүз кайсы? Эми менин эң жакшы көргөнүм бул Destiny Bold деп ойлойм. Бул Starbucks фирмасы, жигиттер. Мен тамашалап койдум. Жок, уккула, мага куйганыңарды токтоткула. Мага бул каарман жыл мезгили сайын өзгөргөнү жагат. Бул сонун. Ооба, мен силер менен, жигиттер, 2 жылдык келишим түзүүнү ойлонуп жатам, силер толугу менен Бинверкс Бин Джексон менен иштеришиңер үчүн. Бул жөнүндө силер кандай ойлойсуңар? Биз дайыма даярбыз. Мен дүйнөнү таасирлентким келет, мырзалар. Мен кофе индустриясында революция жасаганды каалайм. You catch the stud in your hand, steal my heart with golden strands. You give me everything you have, I'm burning. If time could turn back every page, tears could wash the bitter days. There's never anything I change. Yearning to be with you, for it feels like home. Burning for you. Drinks are outside. Суусундуктар сыртта. How about you? Сен эмне менен жейсиң? Болгар калемпири жана козу карын менен барбы? Really? Чындаппы? It's my favorite. Аларды мен жакшы көрөм. Me too. Мен дагы. But unfortunately, we Бирок only тилекке have каршы cheese. бизде сыр жана ышталган колбаса менен гана. Анда сыр менен. Жакшы, мээ карма. You make me love, you make me dance, rearrange my circumstance. I will never take the chance of leaving. All the horses, all the men could never lift me up again to where my soul could fly forever, reaching for you. Catch me. Демек, эртең мен үчүн маанилүү күн. Эртең эмне болот? Жүрөгүмдү тартуулоо. Туура. Жүрөгүңдү тартуулоо. Сен эмне кылайын деп жатасың? Мен Чантилиде стол заказ кылып койдум. Мен романтикалык кечки тамак уюштурсам, жаман болбос деп ойлодум. Анан кийин мен билбейм, көрөбүз. Сен азаматсың. Жыйындагы Итандын койгон оюнуна баруу гана калды. Ал жакта ал сценкада катышат окшойт. Муну баштан өткөрөбүз, анан шоу башталат. Ооба. Ал эмне деп жооп берет деп ойлойсуң? Ал жооп берет. Салам, Джефф. Мен сенин чакырууңду алдым. Ырың өтө жаман экен, бирок мен кубаныч менен сенин эртеңки кечки тамакка официалдуу чакырууңду кабыл алам. Сени сүйөм, көрүшкөнчө. Биз силерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Силердин келгениңер кандай жакшы болду. Балдар бул жуманы эң сонун өткөрүштү. Алар Ыйык Китептен аяттарды жатка жатташты, Кудайдын сөзүн үйрөнүү менен сонун убакыт өткөрүштү. Ар кандай нерселерди колдору менен жасашты. Аларды силер үйгө алып кеттиңер. Азыр болсо алар силерге оценка коюп беришет. Алар толкунданып турушат. Биз силердин бул жерде болгонуңарга ыраазыбыз. Ошондуктан эч кандай салтанатсыз биз бул жакка сыйынуу үчүн багуучубуз Крис Петерсонду чакырабыз. Рахмат, Дейв, чоң рахмат. Эч нерсе эмес. Дейв бул жумада эң мыкты эмгектенди, туурабы? Биз ага ыраазыбыз. Бул керемет жума болду. Биз силердин балдарыңар эң сонун убакыт өткөрүшү үчүн сыйындык. Биз бул күндү да сыйынуу менен баштагыбыз келет. Силер бизге кошулгуңар келеби? Келгиле, чогуу сыйыналы. Ырайымдуу Ата, биз сен улуу Кудай болгонуң үчүн ыраазыбыз, бизге ушул балдарды бергениң үчүн. Бүгүн мен алардын ата энелери үчүн сага ыраазычылык айтам. Мен суранам, Кудай, өз балдарын окуткан кезде сен аларды багытта. Ыйсанын атынан, оомин, оомин. Рахмат, Дейв, рахмат, бир тууган. Мен билем, алар көшөгөнүн артында абдан толкунданып жатышат. Ошондуктан келгиле, алардын даярдаганын көрөлү. Кайрадан биз силердин келгениңерге ыраазычылык айтабыз. Бирок биз үйлөргө тараганга чейин мен силерди бир аз кармагым келет жана биздин команданы бир аз ыңгайсыз абалга калтыргым келет. Алар бул жумада абдан жакшы иштешти, бул жерде ошончо көп убакыт болушту жана ошончо күч жумшашты. Аларга өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды айткыбыз келет. Келгиле, Шерри Хэмилтонду тосуп алабыз. Анын балдар менен хор боюнча машыкканы үчүн рахмат айтабыз. Менин керемет аялым Лесли баардык уюштуруучу иштерди аткарды. Ооба, ал көп нерседе жардам берди. Бул жакка чык, кымбатым. Бизге көп адамдар жардам берди. Алардын баарына рахмат айтканга убакыт жетишпейт, бирок ар бири зор жумушту аткарышты. Бирок бул кыз балким эң белгилүү штат кызматчы болду, себеби анын карамагында баардык снектер жана даамдуу тамак болду. Ошондуктан, балдар, кандай, сен канча тамак даярдадың? Абдан көп, абдан көп. Ал көп тамак жасады. Анан мүмкүн, ал балдар фестивалында биз менен акыркы жолу болуп жатат, себеби азыр анын жашоосунда жаңы нерселер болуп жатат. Мен анын чыгышын каалайм. Hey, what's up? Салам, эмне болду? You've got Сен тамашалап жатасыңбы? Хезер Страут, бул жакка чык. Жок, мен муну түшүнөм, Тижи, бирок Волкер эч качан башка компания менен байланышканын айткан эмес. Дейв азыр эле айткандай, бул күздө мен Чикагога көчүп кетейин деп жатам, Чикагонун үмүтү деген эң сонун кызматка жардам бериш үчүн. Андан сырткары Маршал иш бүттү деп айтты. Ал муну башкарып турабы же кандай? Мен ушундай батаны сезип турам. Силердин кубаттооңор үчүн ыраазымын. Рахмат силерге. Мен билбейм, дос, мага бул жакпай жатат. Бул мага такыр жакпайт, өзгөчө Маршалдын айтканы. Ал иш бүттү деп айтты. Келгениңер үчүн баарыңарга рахмат. Балдарыңарды алып кетсеңер болот, Хезер менен сүйлөшсөңөр болот. Кийинки жайда көрүшөбүз. Ооба, мен дагы эле бул жактамын. Рахмат, балдар, киргениңер үчүн. Мен ишенем, силер менин сахнада айтканымды уктуңар деп. Биздин кызмат Чикагонун үмүтү деп аталат. Айтор, мага чал, мен сени күтөм. Флаерди алгыла. Жалпы айтканда, биз бара турган жер Чикагонун четинде, Тинсли деп аталат, бирок көбүнчө биз шаарда кызмат кылабыз. Сен кайда жүрдүң? Кечирип кой, Тижей чалды. Биздин эң негизги атаандаштарыбыздын биринин эмблемасы Волкерге сунуш кылыптыр. Анын жини кайнаптыр. Көп өспүрүмдөр үйүнөн чыгып кетишет. Бул үй бүлөлөр жардамга муктаж. Бул таң калышсыз. Ошентип, мени Кудай кайсы жерде көргүсү келсе, ошол жерде кызматына анын батасын сезем. Итан кана? Ал Макстыкында түнөп калат. Кеттик. Крафорд мырза, айым, силерди көргөн кандай жагымдуу. Эмне кылгың келип жатат? Билесиңби, мен бул жөнүндө эртең кам көрөм. Бүгүн кечинде менде жолугушуу бар. Силер билесиңерби, мен силердин сыйынууңар үчүн ыраазымын. Мен силердин мындай кызматты кубаттаганыңарды билем. Анда мен сенин жолугушууңа тоскоол эмесмин. Рахмат келгениңиз үчүн. Салам, Тижи, сен ушул жердесиңби? Бул мен. Эгер болсоң, трубканы көтөр. Уксаң, мен сени менен сүйлөшүшүм керек. Ошондуктан мага батыраак кайра чал, макулбу? Мейли, жакшы кал. Сен бүгүн эң сонун көрүнүп турасың. Рахмат. Jeff, what's wrong? Джефф, эмне болду? Эмне болду? It's like you're Эч not нерсе. even here. Сен башка жерде учуп жүрөсүң. Жөн гана баардык көңүл жумушта. You said you were gonna take Сен the бул night off. жөнүндө эртең кам көрөм деп эдиң беле? Сен туура айтасың, туура. Бүгүн болсо өзгөчө кеч. It's a beautiful night. Бул сонун кеч. Jeff, what is with Джефф, you? сага эмне болду? It's not like you to get Сен so өзүңдө worked эмессиң. up over Жумушуң a үчүн тынчсызданып жатасыңбы? Кети, сен түшүнбөйсүң. Мен сен кантип ушинтип айтып жатасың? Албетте, мен түшүнөм. Буга чейин менин келишимим бузулду. Ал боло элек го, Кети. Бул жөн гана келишим эмес. Deal. Then what is it? Анда эмне? Ооба, келишим, келишим. Билесиңби, мен өзүмдү жакшы сезбей турам. This is deep. Бул таң калыштуу. Ооба. But look, man, this type of Уксаң, thing happens all мындай the time. нерсе дайыма болот, жигит. Okay, look. Сен сунуш жөнүндө ойлоп жатасың, туурабы? Right? Ошондойбу? Бирок сен ишенбейсиң, ошондойбу? Сен өзүңдүн мурунку кызыңа окшош бирөөнү көрдүм деп ойлоп жатасың, анан шектенип жатасың. Кижи, бул Хезер болчу. Эмне деп айтканын угуп жатасыңбы? Сен мага Хезер, ылжып мас болгон Хезер бул жерден алыс эмес болгон жыйынды иштеп жатат деп айтасыңбы? Ал сага чалган жокпу? Ал сени издеген жокпу? Мен билбейм. Койчу, ал өзүнүн баласына дагы чалган жокпу? Мен билбейм, анын өзүнөн сура. Мунун баары стресс, баары стресс. Мен дагы стрессти башынан өткөрүп жатам. Уксаң, бул биздин жөн гана бир ишибиз болбой калды. Бул жөн эле иш эмес. Эмне? Сен телефондо Маршал менен байланышасың, Эмблема ага сунуш кылган нерсени тактагайсың. Биз буга кол шилтеп койбойбуз. Кайда жөнөдүң? Мен аны тапканга жөнөдүм. Салам, Джефф, кандайсың? Рахмат мени менен көрүшкөнүңө. Мен абдан ыраазымын. Кир, отур. Бул жаккабы? Ооба, ыңгайлуу жайгашып ал. Кечээ таң калыштуу нерсе болду. Силердин жыйындан мен тааныган же мурда билген бирөөнү көрдүм. Чынбы? Ооба, анын аты Хезер Страут. Сен билесиңби? Ооба, билем, билем. Ал бул жака келеби? Хезер биздин жыйындын мүчөсү. Биз мурун мектепке бирге барчубуз. Биз мектепте барчубуз. Ал эски досум. Мен айтайын дегеним, мен ал жөнүндө билгим келет. Анын телефон номери барбы сенде же дареги же анын байланыша ала турган бирдеме? Себеби мен аны менен сүйлөшкөндү каалайм. Ишенем, сен аны менен сүйлөшөсүң, бирок мен анын телефон номерин бере албайм. Мүмкүн, мен сенин телефонуңду жазып алып, анан сага берем. Эгерде ал кааласа, сага чалат. Жакшы болмок. Сүйлөштүк. Кел, бул жерге сен номериңди жаз. Ооба, ал чындап сонун жигит, абдан жакшы эркек, шартсыз түрдө. Сен мени менен болуп, убактыңды бөлгөнүң үчүн ыраазымын. Албетте, ишенем, биз дагы көрүшөбүз. Макул, дагы сүйлөшөбүз. Кудай батасын берсин, рахмат. Салам, бул Джефф, а бул Итан. Кабарыңызды калтырыңыз. Көрүшкөнчө. Hi, Jeff. Салам, Джефф. It's Heather. Бул Хезер. Give me a call. Мага чал. Let me leave you my Мен number. телефон номеримди калтырам. Алло. Hi, Jeff. Салам, Джефф. It's really good to Мен see сени you. көргөнүмө кубанычтамын. Where you been? Сен кайда жүрдүң? It's hard to explain the Акыркы last 10 few жылда эмне years. болгонун түшүндүрүү кыйын. I was more depressed Мен than I депрессияда thought. The болдум. alcohol, Анан drugs, арак, I blamed you for наркотик, everything. баарында сени I just күнөөлөдүм. kept running. Мен качып жүргөнүмдү уланта бердим. Анан эң төмөнгө кулап түштүм. Алар мени кабыл алышты. Анан ал жерде өзгөчө бир нерсе болду. Мен сыйына баштадым. Мен кайрадан жашагым келди. Мен бул жерден өз жолумду таптым. Анан жыйындын мүчөсү болуп калдым. Мен Тринити колледжинде администратор болуп иштейм. Менин иштерим жакшы. Джефф, бирдемедечи. Эмнеге бизди тапканга аракет кылган жоксуң? Джефф, мен аракет кылдым. Аракет кылдым. Алар мага эч кандай маалымат беришкен жок. Мен сотко сураныч менен кайрылганымды уланттым. Алар болсо сен жөнүндө эч кандай маалымат жок деп айтканын коюшпады. Мен сенин Майамиге көчүп кеткениңди билем. Бирок андан кийин сен жок болуп кеттиң. Мен сени табыш үчүн баардыгын жасадым. Баарын. Хезер, сен менин эмне айтканымды каалайсың? Сен менин талкуулаганымды уккуң келеби? Сен менен иштей албай калганымды уккуң келеби? Тамак иче албай, уктай албай, ойлоно албай. Сен менин ар күнү сен жөнүндө ойлогонумду уккуң келеби? Сен менин сага эч качан жолуга турган күн болбошун каалаганымды уккуң келеби? Башка күндөр да болду. Мен өзүмдү айыптуу сезгендиктен, өз баламды көзүнө карай албай калгам. Мен билбейм, Хезер. Сен менин эмнени айтышымды каалайсың? Just say Жөн гана айтчы. that you can forgive Сен мени кечире аласыңбы? Мен муну азыр кыла албайм. Кети, Кети, сенде эч кандай айып жок. Бул сен эмес, бул мен. Мен өзүмдү таң калаары калып жүрдүм. Жок, мен билбейм, бул балким стресс. Кошумчасы, мен ооруп жатам деп ойлойм же ушуга окшош, мен билбейм. Жок, мага болгону 1-2 күн керек, билесиңби? Жок, менде баары жакшы. Мен эч качан аны кайра көрөм деп ойлогон эмесмин. Менин уулум ал жерде бир жума болуптур. Мен кантип уулумду тааныган жокмун? О, Хезер, сен кантип таанымак элең? Шерри, ал менин уулум. Кантип мен аны тааныбадым? Экөөбүзгө тең бир пицца жагат. Мен бул учур үчүн абдан көп сыйындым. Азыр мына ал. Мен билбейм эмне кылышты. Кудай таң калаарлык нерсени жасады. Ал Джефф менен Итанды сенин өмүрүңө керектүү учурда кайрып келди. Эң негизгиси, таң калыштуу жол менен. Ал баарын көзөмөлдөп турат. Рахмат силерге, ага тартылганга жардам бергениңер үчүн. Сен эмне, баардык убакта. Мен абдан ыраазымын, рахмат. Биз аны жакшы көрөбүз. Дагы бир аз отуруп калбайсыңбы? Жок, биз кетишибиз керек, биз кетишибиз керек. Сен бул жерде калгың келеби? Ооба, кеттик. Сонун. Биз дагы бир нече мүнөт калабыз, жакшы. Жүр, жүр бул жака. Мен билбейм, ал бизди тапканга аракет кылыптыр, бирок таппаптыр. Мен ага ишенем деп ойлойм. Мен ал сени алдап жатат деп ойлобойм, Джефф. Ал силер менен сүйлөштү беле? Ал кайсы бир жерде уулум бар деди беле? Бул силерге рахмат, кымбатым. Сен чындап ачка эмессиңби? Жок, баары жайында, рахмат. Бул түшүндүргүс абал, Дейв. Ооба, мен таң калып турам. Мен ойлойм, Джефф, бул укмуш. Аны көрүү таң калыштуу болду. Ал керемет көрүнүп турду. Мен чындап эле ал өлүп калды деп ойлогом, Дейв. Мен чындап ошондой ойлогом. Эгер аны көргөнгө дагы бир жолу мүмкүнчүлүк болсо, мен эмне кылмакмын деп, эмне деп ойломокмун, эмне деп айтмакмын? Мен муну акылымда миң жолу кайталагам. Мен чындап ойлогом аны жек көрөм деп. Жыйынтыгында болсо мен аны кармап калгым келди. Сен аны менен дагы жолугайын деп жатасыңбы? Рахмат келгениңе. Менде так түшкү тамак учуру болуп калды эле. How you doing with all this? Сен баарын ойлонуп чыктыңбы? All what? Эмнени? I'm okay. Мен жакшы. How about you? Сенчи? Still feel like I'm Мен dreaming. дагы эле түш көрүп жаткандай сезип жатам. That girl you were with, Сени she's менен so бир nice. болгон кыз ал сулуу экен. How did you guys meet? А силер кантип жолугуп калдыңар? She was my real Ал estate. кыймылсыз мүлктү сатуу боюнча менин агентим болчу. We've been together for a while. Биз бир нече убакыт чогуу болдук. Does she know? Ал билеби? Know what? Эмнени билеби? That your ex-wife is Сенин back? мурунку аялың өлгөндөрдөн тирилгенин. How about Ethan? Итанчы? Does Ethan know? Итан билеби? How long do they give you for lunch? Сенин тыныгууң канча убакыт? About an hour. Бир сааттай. Take a drive with me? Мени менен айланып келесиңби? You rocking the world? Дүйнөнү багындырасыңбы? Кофе индустриясында революция жасап жатам. А сен уктуңбу? You gotta be kidding me. Эмне, бул тамашабы? Hey, T. Салам, Ти. Come here. Бери кел. Give me a hug. Сени кучактайынчы. Look at you. Кана, мен сени карап көрөйүнчү. You believe me now? Эми мага ишенесиңби? Бул жигит бул жерде жаш окуучу кыздай секирген, эсиңдеби? Ал чынында бул чычкан деп ойлогон. Токтотчу, ал чындык болчу. Эгер ушундай болсо да, сен эмнеге секирип жатасың? Ал ансыз деле өлүк болчу, ушундайбы? Мен муну так элестете алам, ооба. Man, I can't. Сен кайра келгениңе ишене албай турам. Seems like we Биз had, сени кайра көрөбүз деп үмүттөнбөй калганбыз. Seeing you two together Экөөңөрдү again. бирге көрүү кандай жакшы. It's been a while. Андан бери канча убакыт өттү? Yeah, it's Ооба, been a long while. абдан көп. So we'll see. Көрөбүз, эгер Бинверс менен келишим түзүлсө, бул анда бул эң зор ийгилик болот. Well, you guys were always the Силер best. балдар дайыма мыкты болгонсуңар. TJ hasn't changed TJ a bit. баары бир өзгөрбөптүр, ооба. Ал дагы эле баягы Ти. Yeah. Ооба. So, Анда эмесе you tell me айтчы мага, сен Чикагода эмне кыласың? Jeff, I've got Джефф, мен сенден бир нерсе сурагым келет. Hey, big man. Салам, дос. Can I talk to you for a minute? Сени бир мүнөткө мүмкүнбү? Албетте. Well, it's kind of serious. Бул олуттуу сүйлөшүү. What did you do? Сен бирдеме кылдыңбы? What I do? Мен эмне кылдым? Ethan, there's something I have to tell Итан, you. мен сага айта турган бир нерсе бар. I don't know how to tell you, Кантип айтышты билбей турам, ошондуктан мен сенин алдыңда баарын болгондой айткым келет, макулбу? Макул, жакшы. You remember Сен жыйында the lady силерге that served you тамак guys тараткан lunch at аялды church? эстей аласыңбы? Yeah. Ооба. You remember her name? Анын аты ким экенин эсиңдеби? Miss Heather. Хезер айым, Хезер айым, туура. That's right. Ethan, Итан, Miss Heather, Хезер айым, Miss Heather is Хезер your айым mom. сенин апаң. You're gonna marry Miss Сен Heather? Хезер айымга үйлөнөйүн деп жатасыңбы? No. Жок. Miss Heather Хезер айым is Чынында сенин апаң. Actual, Менин айтканым, сенин your real. чыныгы апаң. Like my real mom? Ал менин чыныгы апамбы? Ооба. That's weird. Бул That's таң калыштуу. But I thought you Бирок said сен my mom менин did bad апам stuff. жаман иштерди кылды деп айткансың го. I know. Ооба, айткам. She did. Ошондой болгон. But see, she doesn't Бирок ал anymore. Эми андай кылбайт, түшүнөсүңбү? She's changed. Себеби ал өзгөргөн. And she would Ал really like сени to meet менен you. абдан жолуккусу келет. I already did. Мен аны Yeah, I көргөнмүн. know, I know, Ооба, see. билем. But Ооба, see, she had билем. no idea Билесиңби, that you were her сен аны son. уулу экениңди She had билген no эмес. clue. Элестете алган да эмес. Мен да билген эмесмин. Мен да анын бул учурда жыйында болгонун билген эмесмин. Мен сени менен мындай кылмак эмесмин. Мен абдан каалайм силердин жолукканыңарды. Hi, Ethan. Салам, Итан. Hi. Салам. You're such a big, Сен handsome ушундай boy. чоң, сулуу бала болуптурсуң. Did your dad tell you Сенин who I атаң am? менин ким экенимди айттыбы? Good. Жакшы. I can't tell you, Итан, мен айта албайм Ethan, how much кантип бул учурду with every part жан of me дилим менен I have been күткөнүмдү. looking forward to this moment. Would it be okay if I gave you Сени a hug? кучактасам болобу? Is that present for Бул me? белек магабы? Ооба. Yes, it Ооба, is бул for сага. you. How am I ever gonna live without you now? How am I ever gonna live without you now? I don't know what you want me to Мен say. билбейм, сен менин эмне айтканымды каалайсың. What happens now? Does she- Эмне болуп жатат? Ал Итанды дем алыш күндөрү алып кетеби, анын туулган күнүнө келеби, эмне? Katie, I didn't Кети, plan it this түшүнөсүңбү, мен мындай болот деп ойлогон эмесмин. She is Ал his анын mother. энеси эмеспи? She is his Ал анын biological жанында mother эч who was качан never there. болбогон биологиялык энеси. What do you want? Сен эмнени каалайсың? I don't know Мен what эмнени каалай турганымды билбей калдым. You don't know what. Сен эмнени каалаганыңды билбейсиңби? Сен түшүнбөй калдың. Анда мен I did not plan it мен this мындай way. Болот деп пландаштырган эмесмин. You still love her? Сен аны дагы эле сүйөсүңбү? You could have the Сен мени сыйлаганы үчүн айтсаң болмок. Буга ишене албай калдым. Кети, суранам. Жок, суранам. Please Кетпе. don't go. Just don't go. Жөн гана кетпе. I love you. Мен сени сүйөм. Come on, Katie. Токто, Кейти, биз жөн гана бул жөнүндө бир нече мүнөт сүйлөшөлүчү. You don't look too good. Сенин кебетең начар. Long couple of days. Бир нече күндөн бери. How's Итан буга кандай карап жатат? He's fine. Эми аныкы баары жайында. Ал буга кирип кетти. He's always Ал дайыма ушундай болчу. Бул Бул акылсыздык, себеби мен аны араң таанып жатам, бирок мен аны абдан сүйөм. Ал ушунчалык акылдуу. Сен түшкү тамак кезинде аны айтканын уккандабы? Мен ойлойм, ал жер жүзүндөгү 10 жашар балдардын ичинен эң акылдуусу. Мен буга толук Katie ишенем. and I are through. Биз Кети экөөбүз ажырадык, досум. And I'm sorry Муну to hear угуу мен үчүн өкүнүчтүү. Oh, maybe it's a Мен sign билбейм, that балким, бул meant биз to be азыр together. экөөбүз бирге болушубуздун белгисидир. that. You think? Ошентип ойлойсуңбу? Yeah, I Ооба. think. That 10 years. Дейв, мага ойлонуш үчүн 10 жыл кетти. How is Jeff handling all of Джеффтин иштери this? кандай болуп жатат? Мен ойлойм, жакшы. We were it. Биз чогуу болгонбуз. She was Ал my менин girl. сүйлөшкөн кызым болгон, түшүнөсүңбү? When we were together, Башында it was the чогуу болгон best. учурубуз эң сонун убакыт болгон. I mean, Жашообузда кара так да болду, бирок анын баары өтүп кетти. Биз баарын кайрадан баштай алабыз. Ал бул жерде го. Бул экинчи мүмкүнчүлүк. Мен аны колдонгум келет, баарын кайтаргым келет. Дейв, сен аны дагы эле сүйөсүңбү? Ооба, Шерри. Мен Джеффти 7 жашымдан бери сүйгөм. Мен башка эч кимди эч качан сүйгөн Heather's жокмун. not the same girl that you knew back Хезер then. сен мурун билген баягы кыз эмес. Мен муну билем. She's changed. Мен ал өзгөргөн деп айткым келет. Биз баарыбыз өзгөргөнбүз, She's a туурабы? Christian now. Ал эми машаякчы. Мен анын Теңирди тааныганын каалайм. Анан Итан дагы. Мен билем, мен билем, Хезер. Дейв. Dave, I get it. Мен I түшүндүм. get Мен the иш point. эмнеде She's экенин a түшүндүм. Ал Christian. машаякчы. I'm okay Мен with буга that. макулмун. Well, I'm Мен glad you're кубанычтамын, okay with сен that. буга I'm макулсуң. fine with it. Мен буга каршы эч нерсем жок. Is Heather okay? А Хезер буга макул болобу? Сен элестете аласыңбы, сен үчүн канча адам сыйынып жатат? Итан үчүн, Джефф үчүн. Мен кантип сага ыраазычылык айтууну билбей Look, all I'm турам. saying is Уксаң, мен айткым келген нерсе бул иш сен ойлогондон да көп көңүлдү талап Let кылат. me ask you, Сенден сурайын. what do you think Кантип means to be a ойлойсуң, Christian? машаякчы болуу деген эмне? Эң сонун. Эй, сен кайда? Эң жакшы. Бул түптүү сокку, ошондойбу? Бул түптүү сокку. Эми башка соккуну көрсөт. Here comes the curve. Мына башкасы. Бул башка соккубу? Ооба, жалпысынан бул ошол эле, бирок ага айтпа. Джефф, сен аны менен ушунча көптү кылдың. Аракет кылып жатам. Чын, биздин уулубузду өстүргөнгө рахмат. Эй, бул жака карагыла. Good one, sweetie. Мыкты ыргытуу, жаным. So how's church going? Жыйындагы иштер кандай? Good. Жакшы. Church is always good. Жыйында дайыма жакшы. You and Ethan should come Билесиңби, Итан экөөңөр келип кетишиңер керек. sometime. And Bring Katie. Өзүңөр менен Кетини ала келгиле. Katie and I Биз Кети экөөбүз ажырадык. Oh, I'm sorry. О, өкүнүчтүү. Yeah, it's for the best. Ооба, баары жакшылыкка. In fact, I've been Билесиңби, thinking чынында that maybe мен ойлодум, балким spend more time. сен биз менен көбүрөөк убакыт өткөрө аласыңбы деп. Maybe even Балким move in. бизге көчүп келерсиң. Jeff. Heather, Джефф, move in with Хезер, us. бизге көчүп кел. Мен Мен билем, бул болбогон нерсе. Мен билем, баары ушунча тез, бирок кел, кайрадан акылсыздай болболу. Кел, бул мен, бул биз. Биз сенин үй бүлөңбүз. Jeff, Джефф, мен мындай кыла албайм. I can't. Койчу. Мен сени кечирем. Мен баардыгын кечирем. Мен бул жөнүндө эч качан эстебейм. Хезер, бизге көчүп кел. Jeff, I can't. Джефф, кыла албайм. Эмнеге You жок? wouldn't understand. Сен түшүнбөйсүң, мен түшүнөм. Мен түшүнөм. Сен ойлойсуң, эгер сен жыйындан сырткары бирдеме кылсаң, анда сен кайра наркотикке кайрыласың деп. Мен мындай болгонго жол бербейм. Хезер, сен жана мен бири бирибиз үчүн жаралганбыз. Сен муну билесиң. Бизде бактылуу үй бүлөлүк жашоо болгон. Бизде ал болгон. Анан ал бизден жөн гана жылт коюп кетти. Ал үчүн күрөшүбүз керек. Биз аны кайтара алабыз. Мен билем, сен мага муктаж болгон кезде мен жаныңда болгон жокмун. Мен болгон жокмун. Мен кайрадан мунун болушуна жол бербейм. Бул жолу мен сени коргойм. Jeff, Джефф, I do not мен deserve татыктуу эмесмин your forgiveness. сенин кечиримиңе. And I'm so sorry. Мен өкүнөм, But I can't. бирок мен кыла албайм. I brought something. Мен сен үчүн бирдеме алып келдим. What is it? Бул эмне? Ethan, we gotta go, Итан, buddy. биз кетишибиз керек. Come on, we gotta go. Кеттик, убакыт болуп калды. Токто, Крис, мен билбейм, сен бул жерде эмнени үйрөп жатасың? Сен жаман баладай көрүнбөйсүң. Менин билгеним, менин аялым мени жана 10 айлык уулун тагдырын таштап кетти. Ал бизди таштап кетти, Крис. Анан эми кокусунан ал кайтып келди. Бум, керемет! Билесиңби, мен анын кайрылып келишин каалайм. А сен болсо ал мени менен боло албайт дейсиң. Себеби ал машаякчы болгон үчүнбү? Мейличи, мага муну түшүнгөнгө жардам берчи. Джефф, сен көп нерсени башыңдан өткөрдүң. Отур, кел, бул жөнүндө сүйлөшөлү. Жок, мен бир аз басып турушум керек. Биринчиден, сен билишиң керек. Ал мен сыяктуу Библия бул Кудайдын сөзү деп ишенет. Жакшы, мен муну түшүндүм. Анын айткандарынын бири: машаякчы адам машаякчы эмеске үйлөнө албайт же турмушка чыга албайт. Ыйык Китеп машаякчы машаякчы эмеске үйлөнө албайт же турмушка чыга албайт деп ошону айтып жатасыңбы? Мен сага машаякчы машаякчы эмес адам менен никеге тура албайт деп жатам. Макул, кел, карап көрөлү, мен сени туура түшүндүмбү? Эки адам никеге турду. Алар ажырашты. Алардын бири машаякчы болуп калды. Бул экөө кайрадан никеге тура албайбы? Бул туура. Мунун баары Кудай бизди коргогусу келгени үчүн. Бул сенин Итанды канчалык коргогуң келгендей. Ал никенин бүтүн болушун каалайт, элдер бир багытта алдыга жылышын каалайт. Эгер Хезер экөөңөр үйлөнө турган болсоңор, силер эки бөлөк багытка жыласыңар. Эгер элестетсек, эгер алар үйлөнгөн болсочу, анда бул такыр башка окуя. Мындай учурда Ыйык Китеп машаякчы адам машаякчы эмес адам менен никеде калышын айтат. Балким, алар үйлөнгөндөн кийин алардын бирөөсү машаякка ишенип калат. Ошентип алар үйлөнгөн бойдон калышат. Эгер экөө үйлөнгөн бойдон калса, анда алар чогуу кала алышабы? Алар никеде калышы керек. Ишенүүчү ишенбеген адам болсо да, никеде калышы керек. Мунун себеби Кудай ажырашууну жек көрөт. Бирок силердин окуяңарда силер никеде эмессиңер. Мейли, досум, түнүң бейпил болсун, макулбу? Эртең менен көрүшөбүз, макул. Hey, Dad. Ата. Эмне? Can we go back to Биз the жыйынга church? дагы бара алабызбы? I really like Ал жакта мага аябай жагат. Ооба, Yeah, we can go back ооба, sometime. биз ал жака барабыз. Cool. Сонун. Макул, түнүң бейпил Dad. болсун. Ата. Эмне? Can you pray for Сен me? мен үчүн сыйынып бересиңби? You want me to pray for Сен менин сен үчүн Yeah. сыйынышымды каалайсыңбы? Ооба. you right now? Азырбы? Yeah. Ооба. Okay. Макул. God, Кудай, thanks that сен жакшы Кудай you're a good болгонуңа рахмат. Appreciate that. Бул үчүн ыраазымын. Thanks for Ethan. Итан үчүн рахмат. We're together. Биз бирге болгонубуз We үчүн. like being together. Бизге чогуу болгон жагат. Make him strong Аны күчтүү кыла көр and help us to be жана happy. биз бактылуу болушубузга жардам бер. Оомин. How's that? Кандай болду? Needs work. Сен мунун үстүнөн иштешиң керек, Thanks. бирок рахмат. Макул. All right, go to sleep now. Эми барып жат. Good night. Жакшы укта. Hey, Dad. Ата. What? Эмне? I really like Мага апам абдан жакты. Good night, pal. Түнүң бейпил болсун, досум. Okay, so you Макул, ошол үчүн бирдеме угаар замат мага чал. Мага баары бир, качан, кайсы жерде, эмне үчүн, кантип, мага чал, макулбу? Ооба. Oh, Сен эртең Итанды карап тура аласыңбы? Ооба. Эртең анын жыйынын багуучусу менен кызыктуу сүйлөшүү болот. Ооба, макул. Мен сени менен кийинчерээк сүйлөшөм, дос. Көрүшкөнчө. I'm not alone. I really believe you never go, you never leave. Here and now, you always stay. I love you cannot be said a better way. It's everything you promised. There's no greater love than this. From prophets until today. A man laying down his life for his friends. His sacrifice has spoken. And I love you cannot be said. And I love you cannot be said a better way. Хезер, биз сүйлөшүбүз керек. Мен Крис менен абдан жакшы сүйлөштүм. Мен сага бирдеме айтышым керек. Мен эч качан сага бул жөнүндө айтпайын деген нерсе эмес. Эгер кайсы бир убакта болбогон нерсе болсо, бул жөнүндө эч ким эч качан билмек эмес. Pastor Chris? Крис пасторбу? Ооба. Болуп жаткан нерседе мен чаташып калдым. Мен Крис менен сүйлөшкөнгө чейин толук ишене алган жокмун. Jeff, what is Джефф, it? бул эмне? Heather, technically, Формалдуу түрдө we're still married. биз али никедебиз. What? Эмне? I never signed the Мен эч качан ажырашуу жөнүндөгү документке кол койгон эмесмин. I don't understand. Мен түшүнбөй турам. See, the only reason I'm telling you this, Түшүнөсүңбү, мен мунун баарын айтып жаткан жалгыз себеп you should probably know that сен биздин али да никеде экенибизди билишиң керек. I got Бул so confused мен бул ой менен кыйналдым. by the idea. See, what Билесиңби, I thought мен ойлодум. you thought that because Сен you're a машаякчы Christian, болгонуң үчүн, I'm not a Christian, мен машаякчы эмес болгонум wouldn't be үчүн, with me, сен and мени that менен nothing боло else албай mattered. боло албайм деп ойлодум. А калганы мааниге ээ эмес. Бирок Крис менен сүйлөшкөндөн кийин, анын сөзү боюнча, биздин формалдуу түрдө никеде болгонубуз маанилүү. Бул мааниге ээ. Эгер сен Мени менен бирге боло албай турган себеп ушул болсо, анда бул себеп эмес. Jeff, Джефф, you never Сен divorced me. эч качан мени менен ажырашкан эмессиңби? After Мен сени everything I ушунча put you нерсенин through. башынан өткөргөнгө мажбур кылсам да, How could мен кантип кылмакмын? I just thought I Мен ойлогом, would tell you in case it мүмкүнчүлүк болсо, changes anything. эгер бул баарын өзгөртө ала турган болсо, айтам деп. It changes Бул everything. баарын өзгөртөт. You guys are still Демек, силер married. али никедесиңерби? Ооба, Well, yeah, technically, формалдуу түрдө. legally, Юридикалык yeah, жактан we're still биз али никедебиз. So what are you gonna Эми do? эмне кылайын деп жатасыңар? What can you do? Сен эмне кыла аласың? Well, I don't know. What Мен эми should I билбейм, do? эмне кылышым керек. This is deep. Бул таң калыштуу. You Ооба. didn't sign the papers? Сен кагаздарга кол койгон эмессиңби? Кеп мындай эмес, Тижи. Something's not right. Бул жерде бирдеме жетишпейт. Supposed to submit to Мен him. ага баш ийишим керек. I don't even know what Мен that билбей турам, means. бул эмне деген. Түшүнөсүңбү, ал ишенбейт, Шерри. Эгер ал мага жыйынга барба десе, эмне кылам? Эгер ал мага сыйынба, ыйык китепти окуба десечи? Уксаң, мен сага жолуккандан бери сен Хезер менен байланыштасың. Tell me what's Ал not right кайрылып about келди, ал сени кайтаргысы келет. Бул жерде эмне жетишпейт, айтчы. Жыйын аны сени менен бирге болгонго мажбур боло жатабы? Мен билбейм. Башкача айтканда, алардын мага айтканы ушул. Токто. Укчу, алар силерди ажырашты деп ойлогон кезде, алар силерди бирге боло албайсыңар деп айтканга аракет кылышты. Бирок азыр алар силердин никеде экениңерди билгенде, анда силер бир болушуңар керек дейби? Жок, башкача айтканда, Well, yeah. бул жөн эле ооба. Менин оюмча, мунун баары болбогон нерсе. Эмне үчүн ал мени менен жөн эле ажырашкан жок? Мен ажырашууга татыктуу болчумун, Хезер. Баары жакшы болмок. Менин жашоом маңызга ээ боло баштаган эле. Биз бул жөнүндө сыйынганбыз. Сен билесиңби, биз бул жөнүндө канчалык узакка өжөөлүк менен сыйынганбыз. Мен Чикагога кетишим керек деп ойлойм. Ушуну Кудай менден каалайт деп ойлойм. Сен анын кайтышын каалайсыңбы? Албетте, мен каалайм. I want her back. Бирок мен ал өзү кайтып келүүнү кааласын дейм. Мен аны мага чынжырлаганда кайтып келишин каалабайм. Бул эмне деген? Жакшы, макул. Ал эмне деди? Кептин баары ушуда болуп жатпайбы? Ал эч нерсе деген жок. Сен анын көзүндө бул көз карашты көргөндө, ал Криске жөн гана айтты: Кудайды урматтагысы келгенин, ыйык китеп эмне десе, ошону аткаргысы келет. Дос, сен бирок кагазга кол койгон жоксуң да. Мен кыла албадым, Тиджей. Мен кол кое алган жокмун. Мен ручканы колума миң жолу кармадым, бирок кол кое албадым. Баары ага кол шилтешти, а мен муну кыла албадым. Сен түшүнбөй турасыңбы? Ал кагаздарга кол коюп, баардык жакшы нерселер менен кош айтышуу керек болду. Тынчтан, баары жакшы. Менин жашоомдо болгон баардык жагымдуу нерселер менен да мен муну кыла албадым. Баары жакшы, баары жакшы, тууган. Хезер, мен Джеффти билбейм, бирок мен биздин Кудайды билем. Биз дайыма аны менен бир болушубуз керек. Ойлонуп көр, сен Джеффке көрсөтө турган таасир жөнүндө ойлон. Ушундай башка эч ким аны кыла албайт. Анан Итан, сен Итанга канчалык таасир эте аласың, ошону ойлон. I want you to come. Мен сенин да барганыңды каалайм. Мен билем, бирок бул күн сен апаң менен өткөрө турган күн. Бар, көңүл ач. Кутман таң! Салам, апа. Сен ушундай айтканыңды абдан жакшы көрөм. Макул, баргыла, көңүл ач, досум. Ал абдан жагымдуу көрүнөт. Салам, жаным. Bye, Dad. Көрүшкөнчө, ата. Макс. Мен кубанычта болом, эгер сен кааласаң, бүгүн жыйынга келсең. Эгер кааласаң, кийинки жолу. Бүгүн сенин кичинекей менен боло турган күнүң. Мен ойлодум, балким, мен аны түшкү тамакка алып барам. Андан кийин, эгер мүмкүн болсо, мен иштеген жерди көрсөтөм. Албетте, мүмкүн. Ал сенин уулуң эмеспи? Ооба. Андан кийин кечки тамак кандай дейсиң? Sounds good. Ооба, албетте. Макул, мен сага чалам, макул. I tried to fly, but my wings were broken. Trying to reach you, I got the train without a token. Trying to reach you, all that I long for is all that you give. All that I run to is there where you live. All I can handle is falling apart when I feel so far. When I feel so far. I tried to fight, but I'm my opponent. Dying to tell you, I stole the words that were unspoken. I'm dying to tell you, all that I long for is all that you give. All that I want to is there where you live. All I can handle is falling apart. Isn't it a pretty Жакшынакай имарат экен, чоң экен. Мен билем, мен бул жерде алгач иштей баштаганда көп адашчумун. А бул болсо эң кызыктуу нерселер боло турган жер. Эмне үчүн билесиңби? Себеби бул менин иш ордумум. Мен күн сайын эмне кылаарымды билгиң келеби? Ооба. Бул менин ишенимдүү компьютерим. Ал аркылуу мен кат жөнөтө алам же адамдарды чакыра алам, себеби көп каттар абдан тез келет. Анан мен алардын өз убагында керектүү адамдарга жеткенине көзүм жетиши керек. А бул болсо мен башыма тагып жүрүшүм керек болгон акылсыз нерсе. Мен телефон чалууларга жооп берем мындай деп: «Рахмат, Тринити Байбл колледжинен чалганыңызга рахмат, бул Хезер, кандай жардам бере алам?» Бул менин блокнотум. Мен айтам: «Ооба, Томас мырза, мен сиздин аялыңыз бул катты алышы үчүн кам көрөм». Же кээде кимдир бирөө бул имараттын ичинде жүргөн сүйлөшкүсү келсе, мен жөн гана аларды котором. Анан жөн гана бул жердеги кичинекей кнопкаларды басам да, коңгуроону котором. Бул кызыксызбы? Жок, бул сонун. Кээде мен болсо түшкү тамакты заказ кылам. Сен түшкү тамакка даярсыңбы? Ооба, мен дагы. Кеттик. Итан, мен кубанычтамын бул күндү сен менен өткөргөнүм үчүн. You too, Mom. Мен дагы, апа. Анан мен түшүнөм, өткөн жылдарды толтура турган менде мүмкүнчүлүк жок. Бирок сен билишиңди каалайм: калган бүт өмүрүмдө баарынан мурун сен үчүн эң жакшы апа болушту каалайм. Мен бул жөнүндө сенин атаңа айттым, бирок мен сенин оюңду билгим келет. Мен суроо эле берип жатам: сен качандыр бир убакта мен сенин жаныңда болбогонум үчүн кечире аласыңбы? I forgive you, Mom. Мен сени кечирем, апа. Рахмат сага. Кана, ачка болдуңбу? Ооба. Мен дагы. Жакшы. Bell peppers and Болгар mushrooms. калемпири козу карын мененби? Менин жакшы көргөнүм. Эгер тамак үчүн сыйынсам, эч нерсе эмеспи? I like Liked it. It was Мага fun. жакты, кызыктуу болду, сонун. Бирок тигил байке кечке сүйлөй берди, сүйлөй берди. Билем, балага 45 мүнөт насаат угуу кыйын кээде, апаң үчүн да, атаң үчүн да. Сенде мага караганда жакшы болду. Мен сени менен сыймыктанам, бирок мага бул жагат. Жакшы, мен ойносом болобу? Ооба, мен сага берем. Thanks, Mom. Рахмат, апа, эчтеке эмес. And he is really Сени менен taken. болгон ага чындап жакшы. I love him. Мен аны жакшы көрөм. Heather, I've been thinking Хезер, about this. мен бул жөнүндө көп ойлондум. I just don't know Бирок how else кантип to say айтышты it. билбей I'm турам. not gonna force Мен you. сен өзүң каалабаган нерсени жасашыңа мажбурлагым келбейт. Джефф, мен муну билем. Мен силер менен бирге өткөргөн убакыт үчүн кубанычтамын. Мен чындап эле силер менен болгонго уруксат бергениң үчүн рахмат айтам. Well, see, that's Мен так ушул жөнүндө айтып жатам. What? Эмне? I'm not. Мен сага эч нерсе кылганга уруксат бербейм. This is about you Мен айтып taking жатам, the time сен that баардыгы you need. жөнүндө You канча need to убакыт take керек time. болсо, ошончо ойлон. You tell me you Эгер need сага to take убакыт time. керек болсо, убакыт ал. Heather, I wanna be Мага өзүң айт сага убакыт керек экенин. Хезер, мен сени менен бирге болгум келет. You tell me. Ушундай. Бирок эгер бул сен каалабаган нерсе болсо, анда мага айт, анда өзүң мага айт, болгону айт. Мен бүгүн тиги кагаздарга кол коюп берем, Чикагога бара аласың, эмне керек десең, баарын жасай аласың. Led to do. Мен такыр күтүп тур, мен жооп беришим керек, бир секунд. Hey, Эй, what's up? I can't эмне talk болду? right now. Мен азыр сүйлөй албайм. Жок, батыраак. Really? Чын элеби? Well, that's Бул good. жакшы жаңылык, чынбы? Yeah, but if it's a Ооба, matter of бирок эгер finance, сөз we touched каржылоо on that. боюнча We can болуп change жатса, the ал points up жөнүндө front end. That's not сүйлөшкөнбүз. a problem. Биз бирдеме кыла алабыз, бул проблема эмес. Мага таянган менин командам бар, мен жасайм. Кымбатым, бул биздин бир жылдык юбилейибиз. Бул клиент бизге керек, абдан керек. Биз аны утуп алышыбыз керек. Сен бул жерде эмне болуп жатканын түшүнүп жатасыңбы? Мен билем, кымбатым, бирок бул болгону 1-2 саат, 1-2 саат эле. Барып презентация кылып, кайра келем. Бул биздин бир жылдыгыбыз. Жаным, суранам, болгону 1-2 саат, макулбу? Бар, сен кетип калдың. Биз ага жумуштан бошон дешибиз керек деп ойлоносуңбу же эмне? Okay. Макул. And Уксаң, listen, I gotta. мен сага кайра чалам. I Ооба, gotta. кайра чалам. Yeah, I'll call you back. Макул, анан чалам. Анан акырында ал мага рахмат айтты, кайра келгенге чейин ойлогонго убакыт бергеним үчүн. Well, she's just Эми trying to ал show сага you күйөөнү honors, right? көрсөткөндөй сый урмат көрсөтүп жатат. Сыйлоо, Дейв. Мен чынында сыйлашын деле каалаган жокмун. Put off by it, Jeff. Мейли, мен мындай реакция кыл деп айтайын деген жокмун, Джефф. Ыйык Китеп аял менен күйөөнүн ролу жөнүндө көп айтат. Анан ал силердин үй бүлөңөрдүн башчысы катары сага сый урмат көрсөткүсү келет. Түшүнөсүңбү, мен жөн гана ар бир күнү анын канчалык өзгөргөнүн көрүп жатам. Жакшы өзгөрүүбү? Ооба, абдан жакшы өзгөрүү десем да болот. Мен аягына чейин түшүнбөйм, ал абдан өзгөрдү. Ооба, ал ишенүүчү болуп калды. Бул сөзсүз роль ойноду деп толугу менен ишенем. Жок, бул жөн эмес, чынында баарынын маңызы ушуда. Биз бул жерде экөөбүз эмне жөнүндө сүйлөшсөк, ошонун баарын да түшүнүп жатасыңбы? Мен муну жаман деп жаткан жокмун, мен да мындай деп караган жокмун. Мен күмөндөном, бирок толук ишене албайм ал ким болуп калганына. Макул, карап билип көр. Чындап айтам, уксаң, сен эмнеге ажырашуу кагазына эч качан кол койгон эмессиң? Бул жөнүндө ойлоп көрдүңбү? Эмнеге сен аны менен бирге жыйынга келип баштабайсың же мага ыйык Китепти изилдеп окуганга? Аны таанып бил, аны ким болуп калганын. Акыры өз аялыңды жолугушууга чакыр. How can I resist such tender love, deeper than the deep blue sea? Love as constant as the morning tide. Let your love. Бул кичинекей беттерди жакшы көрөм. Аларды тиштеп алгым келет. Ооба, анын көздөрү сеникине окшош. Токтоп тур, ал дагы сага бирдемелерди көрсөтө элек. Ал жарышкан автолордун чоң эмес коллекциясын топтогон. I'm falling into love, sweet love, so heavenly. I feel your presence all around. Сен ишенбейсиң, бирок мен кантрини жакшы көрүп калдым. Мүмкүн эмес. Ооба. Бул жерде сен мени ойнотуп жатасың, чындаппы? Сен ушул жерде мени ырдаганымды каалайсыңбы? Жок. Толук ишенесиңби? Stars before the mark of time. Your heart and mine were destined to entwine. You're calling, calling to me. I'm falling into love, sweet love. Албетте, биз аларга тамак, азык түлүк алып келгенди каалайбыз. Окуусу менен жардам бергенди түшүнөсүңбү? Бул качкын өспүрүмдөр үчүн, ата энелери үчүн, талкаланган үй бүлөлөр үчүн. Бирок билесиңби, биз ким экенибизди жашырбайбыз. Сүйлөп да жатып жибердимби? Жок, мен сенин бул кызматка болгон тартылууңа суктанып жатам. Бул таң каларлык. Койчу. Stars before the mark of time. Your heart and mine were destined to entwine. You're calling, calling to me. I'm falling into love, sweet love, so heavenly. What? Эмне? Эч нерсе. Сен жөн гана ушунчалык кереметсиң. Can I tell you a secret? Бир сыр менен бөлүшсөм болобу? Or I'm actually Же мен сага бир сырды Can I show you көрсөтөм. a secret? Бул эмне, сенин шакегиңби? Ооба. I always kept it Мен аны дайыма жүрөгүмдө сактап келдим. Билесиңби, эгер маанилүү эмес болсо, ал чалмак эмес. Кечир, секунд убакыт. Эй, эмне болуп жатат? Эй, мени аралаштырба. Сен чындаппы? Өзгөчө эч нерсе эмес. Мага баары бир, эгер ага тоголок менен оюма шиймелген Бин Джексон керек болсо да. Мына ошол үчүн кармалган турбайбы. Сен тамашалап жатасыңбы? Кел, муну токтотобуз. Ооба, каалаган убакта. Макул, бул ишти бүтүрүш керек. Ар бир жолу түшүндүргөнгө аракет кылганымда, анда түшүнүктүү болгондой кылып түшүндүр. Көрдүңбү, тигил, бул, анан ал. Сен менден сурайсың, мен бир нерсени кайра кайра угам. Канча жолу биз муну өтүшүбүз керек? Эмнени? Мен билбейм, сен билесиң. Канча жолу мен айттым го, бул согуш сыяктуу, а мен солдаттайын. Мен жөн эле балдарды таштай албайм, алар менден көз каранды. Кантип бул түшүнөрлүк эмес? Бул ушундай. Сен мунун канчалык күлкүлүү угулганын уккан жоксуңбу? Мен согушка катышып жатамбы, бул жерде түбөлүк жашагың келеби? Биринчи балаң, сен аны өткөрүп жибердиң. Мына ошол үчүн мен ушудан чарчадым. Сен жөн гана тынчтанышың керек. Жок, мага тынчтаныштын кереги жок. Чындап сонун. Жакшы, кечирээк сүйлөшөбүз. Биз буга жетиштик деп ойлойм. Биз буга жетиштик деп ойлойм. Баары бир мага шакегиңди берип турчу, мен сенин шакегиңди көргүм келет. Бул эң сонун. Ооба, биз контракт түзгөндө дагы жакшы болот. Билесиңби, кел, кечки тамак ичкенге барабыз, майрамдайбыз, бильярд ойнойбуз. Сенде бүгүн ыйык китепти талкуулоосу бар деп ойлогом. Койчу, дос, биз бул жумушта канчадан берибиз. Кеттик, белгилеп коелу. Андан тышкары, мен кечинде эч жакка барбашым керек. Or any night. Таптакыр эч жака. Ал өз жашоосун өзгөрткөнү, мен дагы так ошондой кылышым керек дегенге жатпайт да. Бул анын иши, ал өзүнүн ишин кылып жатат, мен өзүмдүкүн, түшүнөсүңбү? Баары туура. Сен өз адамсың, сен акырындап өзүңө келип жатасың. Сен чын айтасың, туура айтасың. Билесиңби, мен кечинде ыйык китепти изилдөөгө барам. Мен изилдөөгө барам, андан кийин муну майрамдайбыз. Эмне кылыш керек болсо, ошону жаса. Жакшы, менин ойлогонум, убакыт түнгө жакындап калды. Эмне үчүн биз өткөргөн убакыт үчүн Теңирге ыраазычылык айтпайбыз? Коңгуроону кабыл аласыңбы? Кечиресиңер мени. Баары жайында. Келгиле, сыйыналы. Ата, мамилешкенге жана сенин сөзүңдү изилегенге берген керемет убакыт үчүн рахмат. Теңир, биз сенин колуңда куткарылуу болгон үчүн ыраазыбыз. Баарын сен башкарасың. Сен бизди өз ырайымың менен жана улуу сүйүүң менен куткаргандын өзүсүң. Теңир, биз сенин уулуң Ыйса үчүн ыраазычылык айтабыз. Ал биздин күнөөбүз үчүн айкаш жагачта өлдү, анан ал күнөө менен өлүмдү жеңип, өлгөндөн тирилди. Теңир, биздин баарыбыз ушул түбөлүк өмүрдүн бекер белегине ээ болгонго мүмкүндүк бер. Биз сага ыраазыбыз жана кайрадан жолукканга чейин сени даңктайбыз. Баардыгыбыз айтабыз: оомин. Жок, биз эч кандай жеңилген жокпуз. Токто, сен мен айтканымды уккан жоксуңбу? Мен айттым го, биз жеңилдик, баары бүттү. Барретт кол койду. Жок, бул жетишерлик жакшы эмес. Сен Маршалга чалып, анын ою өзгөрүшүнө себеп болгонун бил. Ата, мен 86 000 топтодум. Балким, биз бик. Ата, мен 86 000 топтодум. Биз эң чокусуна чейин чыктык, эсиңдеби? Биз муну жөн эле калтырбайбыз. Ата, карасаң, ата, карасаң, мен телефондо сүйлөп жатканымды көрбөй жатасыңбы? Hey, Jeff. Эй, Джефф. Everything okay? Баары жакшыбы? Yeah, it's good. Ооба, баары жайында, баары жакшы. Well, we have some Бизде snacks ашканада жегенге бирдеме бар. Кофе ким ичет? and Stephanie's cookies. Стефани печеньеси бар. Hey, buddy. Hey. Эй, дос, эй. Жок, мен сага ачууланган жокмун. Wasn't your fault. Бул сенин күнөөң эмес. I'm sorry. Кечир. Hey, you want to stay with Uncle Укчу, Дейв ага менен каласыңбы? David? Stay with Uncle David and Leslie? Сен Дейв ага жана Лесли эже менен болгуң келеби? I'm not mad at you. Баары жакшы, мен сага ачууланган жокмун. Сен айыптуу эмессиң, макулбу? Макул. Let's go get a snack. Жүр, бирдеме жейли. I'm sorry. Кечир. It's okay, man. Баары жайында. That's just a work Бул thing. жөн эле жумуш, ооба. Listen, it's okay, all right? Кыскасы, Just stick around. уксаң, баары жакшы. I'm gonna go. I'm gonna take Эмнеге off. сага дагы калганга болбойт? Жок, мен барайын, мен кетишим керек. Макул. Hey, it's all right. Кечир, баары жайында. Don't worry. Телефондо сүйлөп жатканымды көрбөй жатасыңбы? Heather's not the Хезер same сен girl мурун she билген knew кыз then. эмес, ал She's a машаякчы. Christian now. I'm okay with Мен that. мындан проблеманы көргөн жокмун. Heather okay? А Хезер көрүп жатабы? Heather has Jesus Хезердин Christ ичинде living Ыйса inside Машаяк her, so жашайт. yeah, of course she's gonna Ооба, be албетте, ал башкача болот. Кудай бизди коргогусу келет. Сен Итан үчүн кам көргөндөй, ал никенин зыянсыз болушун каалайт, ал адамдардын бир багытта жүрүшүн каалайт. Every day I'm Ар бир seeing how күнү мен анын different she ушунчалык өзгөргөнүнө суктанам. Жакшы жаккабы? Yeah. Ооба. Almost too. Аябай жакшы жакка. Goodbye for a little while. We'll meet. There's just Менин no excuse. өзүмдү кандай алып жүргөнүмө эч кандай кечирим жок. I just blew it. Мен баарын буздум. But it's good, though, right? Бирок кайсы бир деңгээлде бул жакшы, бул жакшы. I mean, it's just gonna be Эми you and биз me. жөн гана сен жана мен экөөбүз болобуз, чынбы? Бул дайыма ушундай болуп келген. Биз аттракционго барабыз, сүйлөшкөнүбүздүн баарын жасайбыз, керемет убакыт өткөрөбүз. Демек, бизде баары жайында, туурабы? What about Mom? А апам менен эмне болот? Бул жөнүндө кийинирээк сүйлөшөбүз. Азыр мен Дейв агага барып, аны менен сүйлөшүшүм керек. Макс менен айланып келесиңби? I see it now. Азыр түшүнүп жатам. For the first time, Биринчи it all makes жолу sense. I see it. акыры түшүнүктүү болду. It's real, isn't it? Мен түшүндүм, бул реалдуу, ушундайбы? I see it in you. Мен муну сенден көрүп жатам. I see it in Chris. Мен муну Кристен көрүп жатам. I see it in Мен муну Хезерден көрүп жатам. It's real, isn't Бул it? реалдуу эмеспи? For the first time, it Биринчи makes жолу sense. түшүндүм. That's why I know Мына ошол үчүн мен билем. I'll never be the man Мен that эч she качан needs me to ага be. керек адам боло албайм. I'm releasing Мен her. Аны кое берем, Дейв. I signed the paper. Мен кагаздарга кол койдум. Wow. Yeah, you're right, Jeff. Баары туура. You're Жеф, right. сен туура айтасың. Сен эч качан ага керек адам боло албайсың. Not on your own. Эч качан өзүң. Not apart from Эч качан Christ. Исасыз. Listen, you know Уксаң, that I care сен about билесиңби, you, мен сен жөнүндө тынчсызданам. right? Ошондойбу? Okay, so what I'm going to tell you, Сага айта I турган tell you нерсени out of мен love. сүйгөндүктөн айтам. You're a fool. Сен келесоосуң. You are a fool. Сен акылсызсың. But do you really think this is Сен some big чындап мунун баары coincidence? жөн гана дал Do you келүү really дейсиңби? think that Сен чындап Хезер сени Heather leaves you кокусунан and then таштап God кетип saves жатып, her, and then she анан comes кайра back келди into your дейсиңби? life? Do you really Кудай think аны it's a куткарат, coincidence that you анан and I ал met, кайра that сенин өмүрүңө our келеби? kids are friends, Сен or чындап that Heather was экөөбүздүн serving at the жолугушуубуз жөн camp? гана дал келүү дейсиңби? No, this is Же this is биздин some балдардын chance дос thing, болуп Jeff. калганы же Хезердин There's no such лагерде thing иштеп as калганы? chance, okay? Because Жок, God бул эч кандай is кокустук sovereign эмес, and Жеф, He is түшүнөсүңбү? always in control. Кокустук болбойт, түшүнүктүүбү? Анткени Кудай көз карандысыз жана ал баарын көзөмөл кылып турат. And Кудай yes, Хезерди сенин аялың болуш үчүн сага тапшырган. Ооба, анда болгон нерсе реалдуу. Бул чыныгы таза ишеним. your faith. Ал сенин да ишенимиң боло алат. So sure, Ошондуктан sure, you can divorce her. сен чындап аны менен ажыраша аласың. Кудайдан качканыңды уланта берсең And болот. frankly, that would probably be Ачыгын the айтканда, бул эң оңой жол. The question you have Сен to ask өзүңдөн сурай yourself турган is, нерсе: сен кайсы жолду which road тандайсың? are you gonna take? Yours Өзүңдүбү or God's? же Кудайдынбы? Апа. nice place. Бул кооз жер экен. Could use a woman. Аялдын колу жетишпейт. How did you get in? Сен кантип бул жерге кирип калдың? You gave me the key. Сен мага ачкыч бергенсиң. I think Мен экөөңөрдү жалгыз калтырышым керек деп ойлойм. I thought Мен maybe сенин you'd gone to Чикагога кетти Chicago. деп ойлогом. Heather, I can't Хезер, мен promise I'll өзгөрөм change. деп убада бере албайм. I can't Мен promise сен I'll be муктаж the man болгон you адам болом деп гарантия бере албайм. Jeff, Джефф, God gave Кудай өзү мени сага берди. You are the man. Сен мен муктаж болгон адамсың. All I know is for some Мага reason сенин келгениңдин себеби гана белгилүү. The reason I Мен am кайтып back келгенимдин себеп is because бул of Ыйса Jesus Машаяк. Christ. And the more I Мен аны love him, канчалык the көп more I сүйгөн love сайын, you. ошончолук сени көп сүйөм. And I do love you Чынында мен so сени much. Аябай күчтүү сүйөм. I don't want to lose you. Мен сени жоготкум келбейт. Ever again. Бул эми эч качан болбойт. Мен сага убада берем. Мен эч качан сени кайрадан таштабайм. Мен убада берем. Эч качан сени кое бербейм. Love will make the distance. It's all riding through the moors of all that is lost. I want Мен what you сенде бар болгон нерсеге ээ болгум келет. Flying Чынбы? away, float to rescue me from harm. I see my love with mine to save. Scale the walls of yesterday, break through. See my joy, charge this far. Storm the tower of my heart, for only you can break through to me. Wow, this is a lot Бул scarier мен than I ойлогондон да thought it was gonna be. коркунучтуу. Okay. I should warn you now Мен that I силерге am not the эскертип world's коюшум best керек. cook. Мен дүйнөдөгү эң But мыкты I повар promise эмесмин. I will try to Бирок get better. мен жакшы болгонго аракет кылам деп But for убада берем. tonight- Бирок бүгүн Spaghetti and meatballs. спагетти жана фрикадельки. I love you. Мен сени абдан жакшы көрөм. Scale the walls of yesterday, break through. See my joy, charge this flood. Storm the tower of my heart, for only you can break through to me. Sometimes your calling comes in dream. Sometimes it comes in the spirit's breeze. Yeah, you reach for the deepest hope in me and call out for the things of eternity. But I'm a man of dust and stains. You move in me so I can say, "Here I am, Lord, send me." All of my life, I make an offering. Here I am, Lord, send me. Somehow my story is a part of your plan. Here I am. When setbacks and failures and upset plans test my faith and leave me with empty hands, I Are you not the closest when it's hardest to stand? I know that you will finish what you began. And these broken parts you redeem become the song that I can sing. Here I am, Lord, send me. All of my life, I make an offering. Here I am, Lord, send me. Somehow my story is a part of your plan. Here I am. Overwhelmed by the thought of my weakness and the fear that I'll fail you in the end. Oh, in this mess, I'm just one of the pieces. I can't put this together, but you can. Here I am, Lord, send me. I wanna live my life as an offering. Here